чаткал милициясы үй бүлөлүк зомбулукка каршы күрөшүүнү күчөтүүдө деп маалымдайт жалал абад облустук милициясынын басма сөз кызматы маалыматка ылайык райондун аймагында үй бүлөлүк зомбулуктун жана жашы жете суға сууга чөгүүсүнүн алдын алуу максатында райондук администрациясынын акиминин социалдык маселелери боюнча орун басары райондук социалдык өнүктүрүүнүн жетекчиси айыл өкмөт айыл башчылар аксакалдар сотторунун төрагалары аялдар кеңешинин төрайымдары жаштар кеңешинин төрагасы катышкан жыйын болуп өттү жыйында үй бүлөлүк зомбулук қаршы күрөшүүдө өлкө мыйзамдарына ылайык бул багытта алдын алуу иштерин чогуу биргеликте жүргүзүү жагы сунушталып анын натыйжасында эффективдүү жыйынтыктар болору белгиленди милициянын бул кадамын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү колдоо менен кабыл алышып кылмыш болгондон кийин эмес анын алдын алуу зарылчылыгын айтышып аткара турган иштерди мерчемдешүүгө жетишти облустук милициядан кошумчалашкандай чаткалда жакынкы убактарда бир топ алгылыктуу иш чаралар ишке ашырылмакчы